Бүтүн Кыргызстан, Мадумаров. Мыйзам мүмкүн зарылдыр, керектир. Мен ушул айымга айтам да, ушу мыйзам жазганда бир мындай тилин түшүнүктүү кылгылачы, айланайындар. Тили түшүнүктүү болсун да. Өзүңүз да кыйналдыңыз окуп атып азыр. Өзүңүз да түшүнгөн жоксуз, туурабы? Түшүндүм. Иә. Түшүндүм. Эмнени түшүндүңүз? Кыйналгандыбы же менин айтып атканымдыбы? Мыйзамдын өзүнүн маңызын түшүндүм, анткени өзүбүз ишкерлер менен чогуу иштеп чыккан мыйзам. Ошо ишкерлер менен иштелгендиги байкалып турат да, бул кыргыз тилдүү мыйзам эмес. Креативдүү индустрияларга экономиканын төмөнкү тармактары кирет: архитектура, шаардык жана региондук пландоо, ландшафт дизайны, интерьердин дизайны. Эмнени түшүндүк? Айтып бериңизчи мага. Бул креативдүү индустриянын негизги маңызы бул автордук продукт деп саналат. Ошону кыргызча айтыңызчы. Чыгармачылык продукт деп айтсак болот. Ошону кыргызча айтыңызчы. Бүгүнкү күндө бизде көптөгөн дизайн жагында, архитектура жагында жана китеп, издательство, ырчы, көптөгөн таланттуу баягы сегмент бар да. Ошолордун өздөрү ойлоп тапкан автордук продукту деп саналат. Ошол тармакты бүгүнкү күндө экономиканын субъекти катары аныктап атабыз. Бул жаңы экономиканын отрасли болуп саналат да. Айнур айым, мен түшүнүп атам сизди. Ушуну кыргызча айтып көрүңүзчү эми. Кыргызча эле айттым го. Отрасль болуп саналып атканын түшүнүп атам мен. Ошону кыргызча бир кагазга түшүрүп көргүлөчү дейм, кандай болуп окулат? Креативдүү индустриялар тармагы. Баягы «Күйдүм чок» деген ырды гана ырдай турган мезгил да. Мунун карагылачы эми: санариптик искусство менен кошо медиа искусство виртуалдуу жана кошумчаланган реалдуулукту, аралаш реалдуулукту түзүү, 3D дизайн деп коюпсуңар да. Бул эмне деген түшүндүрүү? Бул ошо жаңы экономикадагы түшүнүктөр да ошол. Ошону кыргызча айтып көрүңүзчү дейм. Бул ошол түшүнүктөрдү азыр экономиканын субъекти катары аныктап жатабыз. Ушуну кыргызча айтып көрүңүзчү. Долбоорунда ошону аныктап бергиле деп сиздерге сунуш кылып, колдооңуздарды суранып жатабыз. Ушуну кыргызча айтып көрүңүзчү дейм, Айнур айым, аракет кылып көрүңүзчү. Кыргызча сиз ошол мыйзам долбоорунан өзүңүз да окуп атпайсызбы кыргыз тилинде? Мен орусчасын окуп атам да, ошо орусча окуп, кыргызча окуп көрүңүзчү деп атам. Медиа искусство деген эмне бул? Искусство бул ошол медиа тарабындагы жасалган, өзү автордук, өзүнүн интеллектин колдонуп, өзүнүн чыгармачылыгы менен иштеп чыккан продукт. А медиа деген эмне? Жооп бериңиздер. Төртүнчү беренеде креативдүү индустриялар экономиканын төмөнкү тармактары кирет: архитектура, шаардык жана региондук пландоо, ландшафт дизайны, интерьердин дизайны. Мен убактымды кетирбей тургула, жигиттер, мен кайра кайталайм азыр. Мен, Айнур айым, Айнур айым, мен убактымды токтотуп тургула дейм, мен кайталайм суроону. Шыпылдатып кое берген жигиттер, ушуну кайдан таптыңар? Ушуну токтотуп тургула убакытты, мен кайталайм, жигиттер. Кошумча убакыт кошуп беребиз. Адахан Кимсанбаевич, бул жерде автоматический микрофон тамызылып, сүйлөп атканда кете берет. Мен рахмат, кошуп берсеңиздер. Муну, Айнур айым, мен ошол төртүнчү беренени окуп атам. Ушуну кыргызча айтып бериңизчи деп атам мен. Креативдүү, төртүнчү берене, креативдүү индустриялар. Креативдүү индустрияларга экономиканын төмөнкү тармактары кирет: архитектура, шаардык жана Окудум, Айнур айым, окудум. Ушуну кыргызча айтыңызчы деп атам. Кыргызча окуп атам го. Аралаш реалдуулук деген эмне? Виртуалдуу реалдуулук деген эмне? Это жана виртуальный пространстводагы продукттар. Ушундай кыргызчасы. Аягына ар, лар дегенди кошуп койсо эле, столдор, видеофильмдер кыргызча болуп калдыбы? Бул эми расмий тилде которулган мыйзам долбоорун окуп Ким которду муну? Тийиштүү бөлүмдөр. Медиа искусство деген эмне ушул? Бул жанагы эме, информациялык баягы немеде, чөйрөдөгү искусство, это чыгармачылыктар да. Вот ал жакта неме, маалыматтык деп жазса болбойбу? Ушуну информациялык деш керекпи? Бир жолу айтып коеюн, уруксат берсеңиз. Бул расмий тилде атайын которулган мыйзам долбоорун окуп жатам, мамлекеттик тилде жазылган. Аксессуарлар. Бул үчүн тийиштүү бөлүмдөр бар. Жарайт. Аксессуарлар дизайны деген эмне? Бул жана эгер кайсы бир, не знаю, дизайнда кайсы бир кийим кечени алсак, ошонун өзүнүн аксессуарлары болот да, кошумча бирдиктери да. Вот ошол мааниде айтылган. Кайран, кайран, кайран кыргыздын тили! Ай, айланайын, Манасты жараткан кайран кыргыздын тили! Эй, садаган кетейин! Коллекцияларды түзүп. Суроо кайталанып калды. Урматтуу аппарат, 20 секунд бериңиздер. Коллекцияларды түзүү менен кошо мода индустриясы дейт. Айланайын, ушуну жазган кишини бир көрсөтсөңөр болобу? Кандай көрүнөт экен мындай, бети башы, көзү кандай экен? Улан Бердибаевич, урматтуу кесиптештер, тил, тил деп кайра кайра какшап атабыз. Тилди тил кыла турган мезгил ушул мезгил. Мына ушуну кайра Аягына чыгарып алсын. Ушуну кайрадан жакшынакай кылып, кайрадан жазып келүү максатында кайра кайтарсак, менимче, тилге жасаган сый урматыбыз болуп калат эле. Мыйзамда маселе жок, анын багытында дагы маселе жок. Тек гана ушул тилге сый көрсөтүп койгула деп кайтарып койсок, Улан Бердибаевич, менимче, тил дагы ыраазы болуп калат эле, ата бабаларыбыз да ыраазы болуп калат эле. Рахмат. Рахмат. Аталган мыйзам долбоор боюнча, Адахан Кимсанбаевич, жазуу түрүндө дагы өзүңүз дагы ушул азыр айтып өткөн маселелер боюнча сунушуңузду берсеңиз.